Эртеңки күн мейли болсун бүдөмүк, жан дүйнөмө үмүт деген гүлөнүп, жол көрсөтүп жакшы сөзүн арнаган, жашап келем көп адамга сүйөнүп. Кетирбейин деген ойдо каталык, сын күзгүдөн издеймин мен каранып, жакшы жолго багыт берген көп адам, жашай берем мен сиздерге таянып. Турмуш адамга ар кандай сыноо сунушу мүмкүн, бирок мына ушул жакшы инсандардын колдоосу менен дал ушул алардын курчоосунда мына ушул тоскоолдуктарды жеңип өтөбүз. Көкүрөк тынчтык таппаса, көр дүйнөдөн не пайда демекчи, мына ушул көкүрөгүбүз тынчтанып, жакшы нерселерди ойлонгондо гана бизде ыр поэзия жөнүндө ой пайда болот эмеспи? Бүгүнкү программада дагы бизде конок бар. Ал шакабалуу, тамашалуу ырлары менен таанымал болгон жаш төкмө акын Нурсултан Абдикарим уулу. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүнкү программага кош келипсиз. Кош көрдүк, барбол. Келиңиз анда мына ушул чыгармачылык жааттагы жаңылыктарыңыз менен эң алгач эле окусак. Чыгармачылык жааттагы жаңылыктар дегенде соңку убактарда ошол поэзияга астейдил киришип, буга чейин эле ыр жазып жүргөн болсок, эми дагы да анын тереңине кирип, баягы чыныгы ыр деген кандай болот? Ошонча жазган ырларыбыздын канчасы поэзия деген атка татыды, мүмкүн дагы деле таты элек чыгар деген баягы арасаттуу, машакаттуу ойлордун арасында жүргөн маалыбыз. Тиленүү, кучактап, келген күндү, кеткен күндү, жылдызга толгон түндүн бетине өм, күүгүмдүн уяң тарткан жүзүн сылап, мен эми бул өмүрдү жакшы көрөм. Эңсеткен күмүш таңда, кызыл кечте, эч кимге мынча эрте көнүшпөгөм. Кудайга эми чындап көп ишенип, сүйүүгө андан дагы көп ишенем. Баладай чындап күлсөң тамашама, баш бербей алуучат жаным улам. Мен эми түйшүктөрдөн кубат алып, бекемдейм сезимимди сагынуудан. Мен сенин көздөрүңдөн өбө бердим, сен менин жүрөгүмө чөгө бердиң. Ушундай өмүр айтат кызык, кыска жомогун, мезгил чуркайт артып алып жонуна. Мени күндө түн өлтүрүп, таң төрөйт, бир күн таңдын бүтпөй калам боюна. Эң алгач сахнага чыгып, мына ушул тушоосу кесилген Нурсултан менен азыркы бир топ айтыштарга катыштыңыз, элге тааныла баштадыңыз. Мына ушул кездеги Нурсултандын ортосунда кандай айырмачылыктар бар? Ошол кездеги толкундануу, ошол кездеги чочулоо нерселер азыр деле болуп жатабы же? Биринчи айтышка 2015-жылы чыгыптырмын. Быйылкы жылдын эсеби менен мына 10 жылдан өтүп бараттыр. Маркум устатыбыз Элмирбек Иманалиевдин айткан бир жакшы сөзү бар эле. Сахна адамында сүрдүүн, толкундоонун жоголуп кеткендиги андагы өсүүнүн токтогондугу депчи. Себеби бул толкундоо сүр, бул жоопкерчилик да. Ал нерсе жоголуп кеткенде демек өнөргө дагы, сөзгө дагы кайдыгер мамиле башталып калат. Азыркы күнгө чейин деле мисалы тандоо туруна барабызбы, айтышка барабызбы, кандай учур болбосун, көкүрөктү кытыгылаган, майда калтырак баскан сезимдер менде дагы деле бар. Эх, ак жабыр, оттор тутанган, оттой каректериңе шондо тушалгам. 18 деп ала элем, окуйм деп келген, окуум калып өзүңө сүйүүм күч алган. Китеп болгон биринчи берген белегим, эсимде жок ошондо сага не дедим. Эбин таппай эрдиңден эптеп өптөлөм, эмдигиче ошону эстей беремин. Андан кийин бир кыйла көнө түштүк биз, көнө түшкөндөн кийин көп өбүштүк биз. Бир альбомдук болду эле биздин сүрөттөр, бир боло албагандан кийин неге түштүк биз. Сен батырден батырге көчсөң ар жылы, мен жүгүңдүн көтөрүп жүрдүм бардыгын. Сен батырден батырге көчпөй калгансың, мен көтөрүп жүрөмүн жүгүн тагдырдын. Кагылайын аман бол, кайрыла көрбө, колом тоңдун оттысы кайрыла көрбө. Табык айткан качанкы от сезимдерди, айламайын Кудайым
жандыра көрбө, табык айткан качанкы от сезимдерди кагылайын Кудайым, жандыра көрбө. Акындык көбүнчө баягы шашпай отуруп, акырын ойлонуп, өзүңдүн оюңду жыйынтыктап ыр жазууга байланыштуу нерсе да. Анын сыңарындай бул эки багыттын өнөр бир эле нерсе бирокчу. Анан ушунун кайсыл жагында көбүнчө өзүңүздүн оюңузду кенен жеткирүүгө мүмкүнчүлүк бар деп эсептейсиз? Төкмөлүктө бул баягы чукул болуп, анын үстүнө элдин алдында жана сиз айткандай баягы турган жерден жаратыш керек болгон нерсе үчүн айрым учурда айтыш бүткөндөн кийин дагы чыгып алып кап, ушул жерде ушуну айтсам болчу экен, мына саптын ордуна мына сапты койгондо балким элге ушул айтар оюм жеткиликтүү болор эле деген бир бүдөмүк ойлор, баягы өкүнгөндөгүдөй бир сезимдер болуп калат да. Ал эми поэзияда болсо шашпайсың, бир тематиканы ала турган болчу болсоң, ошонун тегерегинде жылдап дагы ойлонуп жазганга мүмкүнчүлүк болот. Ошого ойду кененирээк өзүң каалагандай жеткирүүдө айтыш учуруна караганда баягы жазмакерликте мүмкүнчүлүк көбүрөөк. Карегинден калкып чыгып канча ирет, канча жолу жүзүң ылдый төгүлдүм, кирпигиңе илип алып сүйүүмдү, күлгүс челең чалына көзүңдүн. Илешсем деп ириме мине күнүңдүн, ичим күйүп турса дагы жүгүрдүм, жүрөгүмдү эркиндикке үндөгөн сенин күлкүң кийимин эле сүйүмдүн. Кызык эле бүгүнкүдөн эртеңим, кылыгына тойбой анда эркемин, кучактагам өзүмдү өзүм сооротуп, кучагыңа жетиш үчүн мен сенин. Батпайт элек бул дүйнөгө, бул жерге, бакыт биздин арттан ээрчип жүргөндө, асман жерге кулагандай туюлчу, алаканың алаканга тийгенде. Көзүбүздө жаштык оту жанча эле, аз көп жылда кылдык күнөө анча эле. Эриниңе кадалганда эриним, бейиш тозок бет келише калчу эле. Көрмөк кайдан көздөрүңдү кааласам, көп жыл бизди бөлө алган жок санасам, сен ыйлаган көчө менен мен азыр сени эстеп чыңым чегип баратам. Жогоруда дагы айтып өттүк, баягы күтүүсүздөн боло турган нерселер көп деп. Айтыштанын сиз айтышып аткан учурда мисалы үчүн кээде элден уялып калган учур же болбосо мындай кризистик деп коебузбу, кринж учур деп коебузбу, мына ушундай нерселер болду эле. Сөзсүз. Атаандашыңа мисалы тигил сага бир суроо берип же кандайдыр бир сага тийишкен абал жараткан мезгилде оюңда мен азыр ушуну айтам, ушундай деңгээлде ырдап бере алам дейсиң, бирок баягы айта турган мезгилге келгенде такыр сен айтам деген нерседен башка нерсени айтып ийген учурлар да болот. Анын үчүн чыгып алып бармагыңды тиштеп өкүнгөнүң менен баягы сөз атасы келгенде сүйлөбөсө, сөз кезеги келгенде сүйлөбөсө сөз атасы өлөт болуп, андан кийин анын пайдасы жок. Ошого көп учурда андай бир мезгилдердин болуп турганы бул мыйзам ченемдүү эле көрүнүш. Күн токтоду, орун тоткон түн дагы, айланайын деп жалынган үн дагы, жомогум да, балалык да токтоду, сени менен токтоп калды бүт баары. Кайрат айтып бөлүшкөндөр кайгымы, кетти дешти, келбейт дешти бардыгы, жүрөгүмдөй талкаланып баратты, сени көмгөн топурактын калдыгы. Кимди аза түнөртпөйт да кейитпейт, кимдер гана бул ажалды жеришпейт, жаназаңа келди сендей кемпирлер, алар мага жомок айтып беришпейт. Кетет келген, кетпес пенде келиппи, үнсүз карайм сен түнөгөн бейтти, көрдү тайнем жакшылыгым дей албай, өлдү тайнем деген жаман кейитти.
Анын көбүнчө кыз жигит айтыштарында жанагы шакабалуу, кызга тийишүү сыяктуулар менен тааныласыз. Анын жазма акын чөйрөсүндө, жазма тарабында болсо мына ушул багытта дагы улап жазасызбы? Көбүнчө сүйүү жөнүндө жазасызбы же болбосо дагы башка жеткизе турган ойлоруңуз барбы, башка коомдук маселелерди? Поэзиянын баягы курагына карай турган болсок, менин азыркы курагым негизинен ушул сүйүү темасында ыр жазууга ылайык курак да. Анан баягы атуулдук, адамзат жөнүндө, мекен жөнүндө жазганга ал да өзүнчө бир курак керек. Демейде мен айтыштарда баягы тамаша чын аралаштырып, атаандашым менен бир элге тамаша куруп бере бергеним менен чынына келгенде жазма жаатында бир аз тематика олуттуураак. Бирок астейдил мен кайрылган темалардын бир 70-80% сүйүү, махабат, ашыктык жөнүндө. Сүйүү жөнүндө бул куракка байланыштуу деп айттыңыз. Мына ушул азыр курагым ушул сүйүүгө жакын деп. Анан сүйүү ырларын жазганда көбүнчө башка инсандарды сүйүүгө суктандырып, сүйүүгө дем берип, аларды сүйүп, сүйүүлүгө чакырган ырларбы көбүнчө же баягы армандуу, кандай? Арасында баягы жүрөгүнө сүйүү багып келаткан адамдарды, сүйүү деген жакшы нерсе, бул сүйүү деген баягы адамга берилген касиет сыяктуу эле көрүнгөн кишиге эле өмүрүнүн акырына чейин керек болсо сүйөм экенин билбей же болбосо сүйбөй өтүп кеткен адамдар бар. Эгерде силердин жүрөгүңөрдү бир тынчсыздандырып аткан, бирөөнү сүйдүрүп аткан, сагынтып аткан сезим болсо силер бактылуусуңар. Эгер кыйналып аткан болсоңор чыдагыла. Ажыргап аткан болсоңор анча-мынча эки жагыңарды карап койгула дегендеги маанидеги ырлар да бар. Анан кап ушуну бир сүйүп жүргөн мезгилде ушундай эле, анан ушундай бир учурлар болуп кетти деп өкүт кылган, бир кайгырган маанайдагы да ырлар бар. Ырлардын маанайы ар кандай. Мен сени кең ааламга батпай сүйөм. Мен сага сүйөмүн деп айтпай сүйөм. Акылдын ченемине баш бербеген, жүрөгү сүйлөп турган мастай сүйөм. Кысылбай кенен сүйөм, ачык сүйөм. Сүйүүмдөн эки эсе ашык сүйөм. Жүгүрүп мезгил менен токтоп калбай, өмүрдүн ыргагындай шашып сүйөм. Сагынсам ойлоп сүйөм, эстеп сүйөм. Жетпесе андан дагы көп сүйөм. Ар кимдин назарына илиндирбей, аярлап көпчүлүктөн четтеп сүйөм. Добушун жүрөгүмдүн тыңдап сүйөм. Добушум жетки чейин ырдап сүйөм. Мен билген болсо ошол жалгыз чындык, мен сени чындап сүйөм. Чындап сүйөм. Кечертең бүрсүгүнү дагы сүйөм. Эскертпей ар бир күнү жаңы сүйөм. Мен сенин күлкүң болом кубанганда, ыйласаң жашың болуп көзүңдөгү, сен болуп сен деп гана күн кечирем, унутуп бүт бардыгын өзүмдөгү. Тарасаң чачтарыңды толкунга окшош, тулкумду ыргытамын тереңине. Мага азыр сени сүйүү эң чоң милдет, андан башкасынын керегине. Жоголсом сен деп безип бардыгынан, табылсам сенден гана табыламын. Мен сени сүйгөн үчүн бактылуумун, мен сени сүйгөн үчүн таарынамын. Мен сенден күндө келип күндө кетем. Сен өзүң кел дебейсиң, кет дебейсиң. Мен сени сенден дагы көп ойлоном. Сен мени эстейсиң же эстебейсиң. Сен азыр эрте дейсиң, эртең дейсиң. Аяйсың жаштыгыңды, көңүлүңдү. Сагынып, азап тартып, туталанып, мен чындап жашап жатам өмүрүмдү.
бизге белгилүү мына учурда таанымал акындардын көпчүлүгү жаштайынан кайсыл бир таанымал акынды устат тутуп, алардын үлгү алып, кайсыл бир бирикмеге катышып, ошол жактан өнүгүп чыгышканда, ал эми сиз чыгармачылык багытыңызда кимди көбүнчө өнөрдө үлгү катары тутуп, мына ушул адамдан сабак алгансыз жана азыр негизи идеал деп эсептеген, идеал болбосо дагы мындай чыгармачылыгынын үлгү алган исимдер барбы? Албетте, башатынан алып карай турган болчу болсок, менин алгачкы ушул сөзгө, өнөргө башат болуп берген адам бул маркум Тайнем Алтынай Ашимова деп. Ошол Тайнем себеп болгон. Андан кийин Таштемир деген агайым ушул менин айтыш өнөрүнө жетелеп келип тапшырып берген киши ошол киши. Сөз өнөрүндөгү ушул устаттарым Абдыманап Сапаралиев деген устатым бар. Андан кийин мен эс токтотуп Бишкекке барганда мага дагы устаттык кылган инсан бул Элмирбек Иманалиев болду. Поэзия жаатында кеңештерин берген устаттарым Сайырбек Ажматов, Нарсулуу Кургубаева, Мелис Маматжанов сыяктуу ошол акын агаларым, эжелерим поэзия жаатында мага кеңештерин айтып, ушул жаатта өздөрүнүн акыл кеңештерин берип, али күнгө чейин эми көз өтүп кеткендер ушул Сайырбек устаттын, Элмирбек устаттардын көздөрү өтүп кетти, бирок азыркы учурга чейин ырларды талкалап, жиликтеп, ыр деген мындай, поэзия деген мындай деп түшүнүк берип келаткан ушул Нарсулуу Кургубаева эжекем менен ушул Мелис Маматжанов. Бул шаарда негедир бардыгы шашылыш. Шашылат ишине, шашылат үйүнө, көздөгү түйсүгүн көрсөтпөй жашырып телефон тиктешет. Тиктебейт жүзүңө. Көчөлөр бузулат, көчөлөр оңдолот, шаар түнү уктабайт, кусалуу адамдай түнөрүп кареги, таңдараң ойгонот, керилет көчөлөр, уйкусун жаза албай, унаалар жүгүрөт, жол чырак алмашат, күндөрү оп окшош, ар түрдүү тагдыры, бул жашоо ушул деп өздөрүн алдашат, шаар жутуп баратат, билдирбей бардыгын. Сейил бак, базарлар, толтур адамдар, түртүшүп өтүшөт түңүлгөн баарынан, баш ийкейт жоголгон баягы саламдар, таанышың шашылат, качканга жаныңан. Сөз кыска маектер, андан да кыскараак, өзүнө сагада кол шилтеп кетишкен убакыт бир болсо, мындан да кыскарат. Негизи ким качан өзүнө жетишкен. Нурсултан мырза, келиңиз анда маектин жыйынтыгында мына ушул өзүңүздүн пландарыңыз, жакшы максаттарыңыз тууралуу уксак алдыда. Алдыда менин пландарым ушул китебимди чыгарсам деген бир ой болуп турат буюрса, эми ага чейин алгачкы китебим буюрса, поэзия кечеми өткөрөйүн деген бир пландар бар буюрса. Бул эми 26-жылда жаз айларына ылайыктап бир ойлонуп турам да, ошол мезгилдерге. Анан ушул билимими өркүндөтүү максатында дагы чет өлкөгө бир мүмкүнчүлүктөр болуп атат. Бул деле ушул өзүмдүн адабият тармагына ылайык жаат да. Эгер болуп калса, кийинки жылдан балким ошол поэзия кечеми өткөрүп, анан өзүмдүн алгачкы китебимди чыгарып коюп, андан ары поэзиянын, сөздүн дагы тереңин түшүнүү максатында ушул окууга кетейин деген ойлор бар. Рахмат Нурсултан мырза, бүгүн бизге келип, жакшы ой тилектериңиз менен, болжолдуу максаттарыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Мына ушул сиз жарата турган китеп көптөгөн көрөрмандардын, окурмандардын жан дүйнөсүнөн орун таап, көрөңгөсүн ачсын деген ниеттебиз. Ардактуу теле көрүүчүм, мына ушу менен поэзия карактар көрсөтүүсү соңуна келип жетти. Кийинки көрсөтүүгө чейин амандыкта көрүшөлү.